Бул долбоорго мен дагы башка мугалимдер сыяктуу эле келдим. Каражат жагынан башында бүчүлүштүктөр болду, бирок айласын таптык. Азыркы учурда 15 окуучум бар окуп аткан, катталган окуучуларым дагы бар. Жыйынтыгы аябай жакшы, уже 7 күндө эле результат көрсөтүп атышат менин окуучуларым. Айтайын дегеним, ишкердик баштаганда коркпош керек. Мен дагы ушул коркууну жеңип туруп, ушул ишкердик баштадым. Негизи ишкерликке келишимдин себеби, мектепте иштегенде методикаларга аябай аксадым. Ошол методиканы издеп атып, «Ишкер мугалим» долбоорун таап, окуп калдым десем болот. Эң биринчи ыраазычылык айткым келет мага долбоордо окуткан мугалимдерге, агайларга, эжелерге. Андан сырткары үй бүлөмө рахмат айтайын дедим. Мени колдоп келген алыстан жолдошум бар, жолдошума биринчи рахматымды айтам. Түнү күнү мени колдоп, канча десем дагы баардык каприздериме көнүп, экөөбүз биргеликте ачып, помещение жок болсо, үйдөн эле, атайын үй шартында эле ачтык. Азыркы учурда помещенияны даярдап атабыз. Анан кайын журтума рахмат, мени колдоду, баардык муктаждыктарым, мындайча айтканда, каптады десем болот.